Кутман кеч. Бизде өзгөрүүлөр катуу болуп баштала турган мезгил келди. Сентябрь аяктагандан кийин октябрь башталат. Ошол октябрдан баштап катуу өзгөрүүлөр, башка энергиялар, күчтүү энергиялар, көп энергиялар, катуу түшө турган энергиялар болуп башталат. Адамзаттын коомдо десем аябай көп өзгөрүүлөр болот. Баягы түшүнүксүз, кабыл ала тургандай эмес, эч кылса көп нерселер көзгө көрүнүп башташат. Анткени илгертен бери келаткан эксперимент аягына келди. Жер планетабыз баягы учебный полигон катары көп жандар келип, көп нерселерге үйрөнүп келген. Бирок ошол үйрөнө турган убакыт бүттү. Коңгуроо десем туура болот, анткени бул коңгуроо менен башка сабак башталат. Буга чейин планетабыз башка энергиялар менен жашап, магнитный поле башкача болуп, мурун баягы ый, кайгыруу, кыйынчылык менен жашаган заман аягына келип атат. Бирок азыр могу октябрдан баштап бизге даярдоо башкача болуп башталат. Анткени бул даярдоо өзгөчө 2009-жылдан бери башталды. Өзгөрүүлөр болуп атат. Көп адамдар, өзүңөр деле сезип атасыңар. Ар ким адам ошол өзгөрүүлөргө кааласа да каалабаса баары ошол өзгөрүүлөргө болуп атат. Бирок ошол өзгөрүүлөр аябай чоң нерсеге алып келет. Анткени убакыт калган жок. Кайсы күнү болот? Болжол менен октябрь, декабрь десем болот. Бирок бул процесс жер планета таптакыр башка энергияларга, таптакыр башка үндөргө, толкундарга, башка зонага кирип атабыз. Демек, баягы карусель, качеля дейбиз, селкинчек болуп азыр болушу мүмкүн. Селкинчек болуп бир жака селкинет, башка жака селкинет. Бирок ошол катуу селкинүүдөн өтөбүз. Ар бирөөбүз экзамен тапшырып, ар бир адам өзүнүн тандоосун жасап, 3 күн караңгы түн болот деген маалыматтар көп түшүп атат. Ким кандай кабыл алып атат? Көбүнчө бул 3 күн аябай катуу болот, аябай коркунуч болот деп берилген маалыматтарга көп ишенбестен, уктадым, эртең менен турдум деген нерсе менен эле кайра туруп жашоо башкача өзгөрүлүп кетет. Бирок ошол эле бир заматта эле башкача мамиле, башкача көз караш, башкача болуп аткан процесстер таптакыр башкача болуп кабыл алынат. Буга чейин баягы даярдоо процесстери болуп атып, жер планетабыз баягы алыскы, артта караңгыда турган жактан чыгып, азыр баягы жарыктыкка, күн тийген жака чыгып, жылып баратабыз. Ошол жылыштан аябай катуу өтсөк, ошол адаптация болсок, көп нерсе өзгөрүүлөргө болот, ээ болобуз. Ошол нерсеге даяр болуш керек. Эч нерседен коркпой, эч нерседен ойлонбой, ошол нерсеге даяр болуп, жаңы толкундарга, жаңы заманга өткөнгө аракеттер болсун. Тынчтык менен жыргал жашоодо эч кимди сынабай, эч кимге жаман сөз айтпай, оюбузду түздөп, баягы эле көчөлөр, баягы эле үйлөр, баягы эле, баягы эмес, такыр башкача көз караш, мамиле такыр өзгөрүлүүдө. Жаратылышта эч кандай өзгөрүүлөр болбойт, анткени жаратылыш ушул энергетикадан
баягы алынган эмес, ал ошодон жаратылыш менен бирге болуп атат. Адам болсо баягы комфортто жашайм деп өзүнүн тигини кармайт элем, муну кармайт, ушалайт элем деген нерсе менен жаратылыштан алыстап калган адам. Ошол адамга аябай катуу сыноо, катуу экзамен болуп, ошол экзаменден биз өткөнгө катуу аракеттер болсун. Жакшы өткөндөй бололу, жеңил уктап тургандай бололу, даярдыкта.